Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз Сен Оруба кайрымдуулук фонду Жети областы кыдырат. Түштүк жергесине аттандык. Алматалык мекендештерибиз уюштурган, тагыраак айтканда Мирлан Ташиев инибиз, канат инилерибиз көтөргөн демилге менен ошол жактагы эмгектенип жаткан боордошторубуз, мекендештерибиздин ынтымагын көрсөтүп, мекенибизге жардам берели деп мындай дем алдыруучу кислородный концентраттарды түштүк жергесине алып баратабыз. Жолдо баратып биз Чычкандан Нутфиля Бусурманкулу инибизге жолугуп калдык. Чоң алайга бөлүнгөн концентратты биз ушул инибизге тапшырып аманатты. Анан жеткенден кийин видео отчетту жөнөтүп берет. Кудай буйрса, аны дагы сиздерге чыгарып көрсөтөбүз. Анда эмесе ушул Алматадан келген ошол мекендештерибиздин атынан келген өкүл биздин канат инибиз дагы сүйлөп койсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Сөздү кыскартып, Алматадагы бир туугандар, Алматадагы мекендештерим, сиздердин аманатыңыздар өз ордуна жетип атат. Эртең сиз менен биз дагы иштешебиз. Ошон үчүн бул отчет катары бул нерселер кетиш керек да. Бардыгыңыздардан Алла разы болгон болсун. Калган аппараттарды дагы биз өз ордуна жеткиребиз. Байкебиз КТРде иштейт, белгилүү адам. Буну биз бир бейчаки жерге иштетпейт деген үмүт менен ушул жерде кеңешип туруп тапшырып атабыз. Билесиздер, чоң алай канчалык алыс. Сизге дагы аманат, элдин аманатын элге жеткизиңиз. Чоң рахмат. Ниетиң жолдошуң деген жакшы сөз бар эмеспи? Анысың арындай ушул аппарат жок, кантип барат экенмин деп аттым элем. Аллах Таала ушинтип сиздерди жолукканына чексиз шүгүр. Анан мен өзүм болгон күч аракетим менен дары-дармектерди алып, өзүм үй бүлөм атынан алып кетип аткам. Эмнегедир ушул аппаратты таба албай калдым эле. Ушул жок экен деп Кудайга жалынып келаткан элем. Мына ниетибиз түз чыгып, ушу алматалык биздин мекендештерге терең ыраазычылык билдирем. Сиздердин кылган эмгегиңиздердин акыбети кайтсын. Ушул канча сооп кылган болсоңуздар, бардыгы кабыл болгон болсун. Мен сиздердин аманатыңыздарды алып барып, элимден ыраазычылык алып берем деген терең ниетим бар. Рахмат сиздерге, Алла разы болсун. Чоң рахмат. Анан кийин дагы бир аманатты айтып коелу. Ошо Алматадагы мекендештерибиздин суранычы, өтүнүчү бар. Анча-мынча бир кабарларды угуп алып атабыз. Жеткирилген концентраторлор арендага берилип, кээ бир жерлерде сатылып кетип атыптыр. Бул чоң алай эли үчүн, эл бекер колдонуш керек, арендага берилбеш керек, сатылбаш керек. Ушул аманатты дагы кошо жеткиресиздер, Албетте. Иншалла, Кудайым буйруса, бардыгыбыз деген Кудай деген адамбыз. Мындай учурда андай нерсеге жол бербеймин. Анткени мен ажынын уулу болом. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районуна келдик. Бул жерде ошол күндүзгү стационар ачылган, элибиздин ошол кызматына деп. Анан эми бул жакта ушул муктаждык бар экен. Дем алдыруучу кислородный концентрат жоктугуна байланыштуу биз ушул жерге алматалык мекендештердин берип берген аманатын бир дана кислородный концентратор алып келдик. Өзгөн районунун акиминин биринчи орун басары Дыйканбаев Болот мырзанын сиздер болгон ыраазычылыгын угалы. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мына бүгүн ушундай бир көзгө көрүнбөгөн бир душман менен күрөшүп турган кезде жараткан Аллахтын буйругу менен мындай жакшы жардамдарды көрсөтүп жаткан бардык мекендештерибизге ыраазычылык айтабыз. Өзгөчө мына бүгүн Өзгөн жергесине Алматада иштеп жаткан биздин мекендештерибиз жасалма дем алдыруучу мындай аппарат жөнөтүп атканы бул бизди кубандырып турат. Эми Кудайдан тилейли, биринчиден буну колдонбой эле калалы. Бирок айласыз бир ооруп калган адам болсо, биз айласыз колдонушка туура келет. Эң негизгиси бүгүн биз муктажбыз. Мен бардыгына кайрылат элем. Колдон келген жардамды аябай турган мезгил. Бүгүн дүнүйө менен жанды сактап калыш эмес, дүнүйөнү бирөөгө берип, сооп, таап, ушундай бир элге болгон жардамдарды берип калыш заман. Мына биз ак халатчан эжекелерибизге рахмат. Мына аппаратты эми жакшы колдонуңуздар, келген биздин жарандарга жардам бериңиздер. Эми сиздерге биз азыр ийилип тазим кыла турган, чындап айтканда, мына ак халатчандарды кээ бир учурларда жакшы көңүл бурбай калдык эле. Жараткандын буйругу менен мындай бир көзгө көрүнбөгөн
душман менен күрөшкөн маалда мына сиздердин кадырыңыздарга жете турган болдук. Кудай буйруса, сиздерди колдой турган мекендештер бар экен. Сиздерге дагы bundan башка да бир канча жардамдарды берип атышат. Азыр мына маскаларды алып келип атышат, дары-дармектерди алып келип атышат. Жалпы эле ушул Кыргызстандан тышкары чыгып кеткен мекендештерим бардыгына ыраазычылык айтам. Мына кече Москвадан дары-дармектерди жөнөтүштү. Азыр Турциядан жөнөтүп атышат. Мен ойлойм, элдүү түлкү ач калбайт дейт. Биз элибиз менен сыймыктанышыбыз керек. Кудай буйруса, эл бар, журт бар, мамлекетти сактап калабыз, элибизди сактап калабыз. Кудай бизге жакшылыктарын берсин. Көзгө көрүнбөгөн душманды жеңгенге биримдик менен жеңели. Үйдө отуруңуздар, урматтуу туугандар. Мынабу Алматадан жөнөткөн, жардам жөнөткөн мекендештерге ыраазымын. Мына Эрнис мырза өзү келип отурат, Канат, Элчоро мырза келип отурат. Мына ушул жигиттерге ыраазычылык, Аллах ыраазы болсун. Мен Аллахтын ыраазычылыгынан башка эчтеке айта албайм. Аллах ыраазы болсун. Аллах ыраазы болсо, Кудай буйруса баары жакшы болот. Эжеке, сиздерге да рахмат. Кыйналбай атасыздарбы? Жок, жакшы. Кыйнал. Эми Кудай буйруса баары жакшы болот. Жакшы ниет кылалы, эң негизгиси оорун жеңели. Эжеке. Рахмат. Оорубаңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз Жалал Абад жергесине келдик. Жалал Абад областык больницага Комурбек агабыздын мына колуна сиздер берип жиберген дем алдыруучу кислородный концентраттарды алып келдик. Урматтуу Алматадагы мекендештер, анда эмесе ушул агабыз сиздерге ыраазычылыгын айтып коет экен. Жалал Абад областык клиникалык ооруканасынын азыр жугуштуу оорулар бөлүмүнө алынып келинген Алмата шаарында иштеп эмгектенип жаткан биздин мекендештерибиз, Жалал Абад шаарынын тургундары Алмата шаарында иштеп жаткан. Баарыңыздарга мына азыркы оор кырдаал учурунда коронавируска байланыштуу жиберген мындай жакшынакай кислороддук аппараттарыңызга чоң ыраазычылык айтабыз. Өзүбүздүн атыбыздан Жалал Абад областык оорукананын жамаатынын атынан бул аппарат азыр бизге адамга аба кандай керек болсо бул оорулууга ушул кислород ошондой керек болуп турган боор учур. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирип, ушу үй бүлөңүздөр менен оору сыркоодон аман болуп, тынч аман иштеп жергеңизге кайтып келишиңизди каалайбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мына тактап койсок эми тактык керек да. Мына 3 аппарат Алматадагы эмгектенген кыргызстандык мекендештердин атынан 3 аппарат Жалал Абад областына бөлүнгөн. Мынанын ичинде маскалар бар, Кыргызстандан чыккан, прямой заводдон алынган, ар бир үштүгү 70 сомдон. Муну Жалал Абадтык мекендештер кече биз жолго чыгып аткан кезде $500 салган. $500 келишинче 550 үштүк алынып келинди. Биз ойлойбуз, аппараттар өзүнүн ордуна жетти депчи. Туура пайдаланасыздар деген ойдобуз. Алла Таала мүмкүнчүлүк бербесин бул аппараттарды иштеткенгечи. Эч ким оорубай эле койсун, мекенибиз оңолсун. Кудай буйруса, калган сапарыбыз эми ошко кетет бизге. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Сиздерге да рахмат, терең ыраазычылык айтабыз. Анткени ушул бала чакаңыздарга барбай, элдин ден соолугу деп канчалаган мекендештерибиздин өмүрүн сактап калатасыздар. Эң негизгиси Кудайым сиздерди колдосун, сиздер оорубаңыздар. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз Ош областына караштуу Каракулжа районуна келип отурабыз. Райондук больницага алматалык мекендештерибиздин атынан, жердештерибиздин атынан мындай дем алдыруучу кислородный концентратор алып келип отурабыз. Оорукананын башчыларына биз ошол сиздердин берип жиберген аманатыңыздарды тапшырып атабыз. Анда эмесе ошол агаларыбыздын дагы мекендештерге болгон ыраазычылыгын чогулгалы. Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер, урматтуу Кыргызстандык туугандарым. Мына бүгүн сиздердин берип берген аманатыңыздарды ушул биздин жердештерибиз келип алып келип биздин Каракулжа аймактык ооруканасына тапшырып атат. Мен оорукананын директору Шалтаков Зекер Чалович, орун басарым Сурамбаев Санжар Макамбаевич экөөбүз кабыл алып атабыз. Ушу сиздердин кислород концентраторду берип жибергениңиз үчүн чоң рахмат. Бул аппарат болсо да кимдир бирөөнүн кандайдыр бир жараныбыздын өмүрүн сактап калганга жардам берет деген чоң үмүттөбүз, ишеничтебиз. Ушу сиздердин бизге көргөзгөн жардамыңар үчүн
чоң рахмат, урматтуу туугандар. Мына уучубуз кур эмес экен. Россиядан болобу, Казакстандан болобу, Кыргызстандын өзүндө болобу, жарандарыбыздын баардыгы мүмкүнчүлүгүнө жараша жардам берип бизге колдоп келе жатышат. Биз абдан чоң ыраазычылык айтабыз, ыраазыбыз. Ушундай оор мезгилде биригип, бир муштум болуп түйүлүп, ушул апатты жеңебиз деген чоң үмүт ниетте отурабыз. Рахмат, биз дагы толук күчүбүздү, билимибизди жумшап, келген оорулардын сактап калганга болгон күчүбүздү жумшайбыз, билимибизди. Рахмат силерге. Сиздерге дагы рахмат. Ушу элибиздин ден соолугун ойлоп, үйүңүздөргө дагы барбай, күн түн дебей элибизге кызмат кылып атасыздар. Эң негизгиси сиздер оорубаңыздар. Рахмат. Чоң рахмат. Атайын бизге келген гуманитардык жардамдардын баардыгын регистрацияга атайын комиссиябыз бар. Орозгүл кел бери. Келгиле мына ушу комиссиянын төрайымы ушул биздин ушул главный медсестра ооруканада. Ошол Орозгүлгө тапшырып беребиз. Азыр толук намырларды айтып койсоңуздар биз каттап кылайлы. Рахмат.